Саламатсыздарбы, ардактуу теле көрүүчүлөр! Биз бүгүн Бакай атанын центриндебиз. Айдоочулардан мындай жол белгилерин сурайбыз, сиздерге чагылдырабыз. Туура жооп берген айдоочуларга биз демөөрчүлөр тараптан ыйгарылган белектерди берүүгө даярбыз. Баштадык анда. Бул запрещенный въезд немеге, бул жанагы стоп, жанагычы немеге, дорожный немечи, бул жанагы атын өчүп керек, атын унутуп атам. Сизге керек да, аябай керек ушул жол белгини билип алышыңыз керек да. Жанагы немеге токто дегенчи, бул стоп эмеге, бул немеге келаткан, жанагы тропинка беле, эмне койчу эле, бул жай айда дегени 90. Тоголок өзү эмне белги? Тоголок өзү деме турганчы, атын унутуп атам. Стоп контроль, бул эме 3,5 метр, 3,5 метр, аны унутуп атам. Бул 100 метр милициянын немеси, бул жанагы эме, жолдун немеси, эмне деп койчу эле. Үч бурчтук өзү эмне белги? Үч бурчтук өзү стоп, жанагы өңгүл дөңгүл немесичи, бул немеси стопту, аркадагы немесиники жай неме. Ары бери кайрылганга направление, багыт көрсөтүүчү. Бул знак, не знак эмес. Тура эле, кийинки. Эме, бул жана видеокамера, токто деген неменики, үч бурчтук, бул балка, эмне балка, бул жанагы ремонт немеси. Кирүүгө болбойт. Тупик. Главный дорога. Бул главный дорога. Бул главный дорога? Э? Бул? А, главный дорогага эметкенге болбойт. Эй, там ушуну. Жок, мен путать этип атам азыр. Главный дорога, Нын, главный дороганын. Главный дороганын кандай эле орусча? Аякташы, бүт. Аякташы. 90дан ашканга болбойт. Стоп. Контрольный. Кайсы жерлери турат? Бул эми жанагы постторго жакын турат. 2 эме метр, эме 2 метр эмес. Жок, эме 3, 3, 500 метрге. 3,5. 3,5 метрге, а 3, 3,5 метрге. 3,5 метрге. 300, 300. Жок. 3,5 метрге эмне болуш керек? Бул эмне эле, елки палки. Моуну карап коюңуз. Жок, бул эмете албай атам мен. Кийинки. Милицияга 100 метр. Бул жанагы таш кулай турган жер, осторожный. Бул повороттор. Направление. Бул дагы круговой бүткөн жок. Вот ушуну билбейт экенмин. Бул баардык зонанын сезонный ограничение бүткөнү, э? Ограничение бүткөнү. Бул контрольный неме, камера бар деген. Бул эме да, эме аварийный неме, кандай десем, сүйрөгөндө артына койгон эме да. Ошол окшош, бирок бул үч бурчтук өзү эмне белги? Эскертүүчү, э? Эскертүүчү белги. Бул эле эме белгиси. Абайлагыла. Абайлагыла деген. Случай опасности. Бул эми кандай десем, зеленый дорожкага 100 метр жолу. Ал болсо мондай, мондай, анан мондай. А, и мындай экен. А бул Эмнени сүрөт турат? Ремонтко да. Ремонтко. 100 метрден кийин СТО бар. Кирпич деген болбойт, тупик, негизги жол, главный дорога, негизги жолдун аякташы, конец главный дорога, 90дон ашпаш керек. Стоп контролу бул таможняда болот. Высота 3,5 метр, милиция 100 метрден кийин, Шагал Таш тоодон. Таш кулашы мүмкүн. Поворот, крутой поворот болот. Багыты? Багыты, ооба, Крутой багыт. поворот болсо, ал мондай. Ооба, багыт. Зонанын аякташы, видеокамера, внимание. Эскертип атат. Эскертүү, внимание, 100, 100 метрден кийин. Бул Ширгел дүкөнүнөн сизге белек. Ооба. Экинчи түгөйүн алып алыңыз. Белегиңиз куттуу болсун, жолдо аман эсен жүрүңүз. Айтсаңыз келсин. Айдоочуларга, жалпы телекөрүүчүлөргө, майып айтелерге каалоо тилек айтсаңыз болот камерага. Биринчиден, кыргыз элиме тынччылык, бакубатчылык каалайм. Шопурларга ошол жол эрежелерин сактап жүрсөбүз, жол кырсыгынан сак болобуз. Анан ушул шоферлорго айтат элем: биринчи ичкиликтен сак болуш керек, анан жол эрежесин сактаса, ичкиликтен жок болсо, эч кандай кырсыктар болбойт, жамандык да болбойт. Жол эрежесин сактап, жол эрежесин бузса, баардыгы жакшы болот. Тынччылык болсун, бакубатчылык болсун, кыргыз элиме аманчылык болсун. Бул стоп белгиси да. Стоп. Стоп. Эми запрещенный да бул, токтогон болбойт. Токтогон болбойт же кирген болбойт? Кирген болбойт деген. Тупик, главный дорога. Главный дорога бүттү деген, 90 менен 90 ашыга жүрүүгө болбойт деген. Стоп контроль. 3,5, ошону түшүнбөй аттым. Астын үстүн карап коюңуз. Бул 3,5 метр бийиктиктеги гана болот деген да. Ошодон Ошондон ашык өткөнгө болбойт деген. Габарит. 100 метрдеги милиция. Көчкү түшөт деген. Көчкү же ташпы? Таштар да эми. Бул эки жака кайрылуучу знак. Знак бүттү деген, короче, ушундай белги да, бүттү деген. Баардык зона. Баардык зона деген бүттү. же белгиси. Жакында фотоконтроль, сүрөткө тарта турган. Леп белгиси го. Жардам. Үч бурчтуу өзү кандай белги? Бул эме да, предупреждающий. Эскертип атат сизге. Эскертип атат. Абайла деп эскертип атат да. 130ден кийин ремонт. СТО? СТО. Бул стоп, кирпич. Запрещенный. Стоп эмес. Запрещен. Вход запрещен. Такси запрещен. Жок, кайсы? Бул тоже кирпич да, запрещен. Эмне деп аталат? Общий немеге запрещен го ошол. Главный. Главный, окончание главный. Где у нас ограничение? Стоп, контрольный именно ограничение. 3,5 метр ограничение, метр. Бийиктикте менен. Милиция, пункт милиции. Осторожно, сколько мен таш, Таш кулайт. Таш кулайт да. Бул жанагы үзүк мебел жолдор бар го, ошондой мемелери да, көпүрөнүн мемелери. Поворот мемелери. Повороттор. Поворотный, ошо көпүрөнүн Направление мемелери. берет, багыт берет. Бүттү, стоп меме. Меме. Ограничение бүттү да. Бул фотокамера. Главный мой основной, уступи дорогу. Стоп. Внимание, стоп. Бирөөнө токтоңуз. Эй. Бул ошо, внимание, стоп. Внимание. Внимание, Да, главное, стоп. Потому что осторожно, да, внимание. 100 метров ремонтный. 100 метр ремонтных немеге знак. Эмне деген знак? Ремонтпу? Аха. Стоп белги. Жакшылап караңыз. Жол бүттү деген. Эмнеден? Кийин көтөрөр билесиңиз, э? Главный дорога. Главный дорога бүткөн жери. 90 ограничение. Стоп. Контрольный. Бери туруңуз. Эмнеден эң үч? Аралык. Аралык сактаган. Аралык болсо мындай болмок, дистанциясы. Станция бул. Өтөр али кийинки. Кийинки көтөрсүн. Милиция, 100 метрде милиция бар. Шагыл түшүүчү коркунучтуу жай да. Ошо. Жол бүттү, эки жака кайрыласыңар деген. Уруксат, направление, багыт деп атат. Запрещен. Запрещен эмес. Запрещен эмес. Кийинки өтөр эле. Камера бар, контроль. Аварийный знак. Ал болсо башкача, могу ичинде жок болуп мүмкүн. Буттар менен. Уступи дорога. Үч бурчтук өзү кандай белги? Эскертүүчү. Бул абайла деп атат, э? Ооба. Прочая опасность деп атат. Бул 100 метрде эме сто бар деген эме. Канча жыл болду окуу бүткөнүңүзгө? 5 жыл болду.